Кандай, жакшы? Жакшы, жакшы. Кайран менен учураштым, көрүштүм. Сен баягы Бекназар уулу айткандай 14 күндө басып деп коет экен урчуганга. Анан өткөн эле өзү салам берсе: «Ассалому алейкум, буюрса, быйыл басып калдык, жаңы кирип калды», — деп. Анысы кандай, даярданып атабыз эми, ар кандай таасирин берип атат. Буюрса. Ага карабай үн болду. Бул кароо өтө ойлонуп, күн түндөп уйку жок, күйшөлгөн күндөр, түндөрдү өткөргөн кароо болду. Анткени мен ойлочумун, менден кийин эми акындар өсүп калды, но дастанчылар ушулар кандай болот экен? Кудайга шүгүр, мына чыгып атат. Жакшы. Эл ичи өнөргенчи дейт, өнөрпөздөр чыгып атат. Бул эми жалаң эле Өсөнбаев Замирбекке керек нерсе эмес, бул жалпы кыргызга керек. Ушул өнөр бир өнөрдүн бутагы, көкмөлүк өнөр менен катар, манасчылык менен катар, терме санат менен катар ырдалып калса экен деген бир багыт болуп ырдалып калса экен деген тилегим ушу да.